Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу таза ала тоо порода унажынды көрүңүздөр, экинчи баласы, торпогу эркек. Молда, короче, эртең менен кечкиси 12 литр сүтү бар. Порода таза ала тоо, экинчи баласы, торпогу эркек. Мына торпогу дагы бир апталык торпок, торпогу даңгел болуп калды уже, шустрый. Унажын сын сыпаты өтө күчтүү, сабганга өтө жоош. Полный желиндери форматат мына. Мынакей. Малдын желиндери өтө күчтүү, малдын таги күчтүү. Сын сыпаты дагы мына. Унажын келечеги өтө кең. Унажындын сыны өтө күчтүү. Бишкектен келген. Акчасы 225 миң, аз маз кеми бар. Торпогу эркек. Келечеги кең. Энчи бап өтө зор мал. Тону таза мына. Малдын ден соолугу зор. Өтө. Оо. Мынакей. Салганга өтө жууш. Мынакей. Желиндери рабочий. Полный мына төртөө тең. Мына. Өтө жууш. Мына. Сүттүн чыгыштары. Шоу, шоу. Малдын тайы өтө күчтүү. Челек тап келгин, кичине сабап. Көрсөтүп коеюн. Мына. Болду. Мына. Сүттү айып коюп эле коеюн. Эмчектери төртөө тең рабочий. Салганга жууш мал. Энчи бап зор кунажын. Адреси Кызыл Кыя, Караванда. Сын өтө күчтүү кунажында. Таза Бишкек. Мынакей. Ош. Энчи бап зор кунажын. Адрес Кызыл Кыя, Караванда, акчасы 225 миң. Аз маз кеми бар. Доставкалар бар любой жака. Ушуга жетишиңиздер. Сын акы, келечеги кең, өтө зор кунажын.